Айдоо фест 2025 — жаздын эң башкы айыл чарба иш чарасы. 26-27 апрель күндөрү биздин команда Айдоо фест иш чарасына катышып, заманбап Юто айыл чарба техникаларынын түрмөгүн тартуулады. Биздин тракторлор көргөзмөдө катышуучулар менен коноктордун чоң кызыгуусун жаратты жана аянтчанын чыныгы көркү болду. Бул иш чара дыйкандар үчүн майрам гана эмес, тажрыйба алмашуунун, инновацияларды көрсөтүүнүн жана жаңы өнөктөштүк байланыштарды түзүүнүн маанилүү аянтчасы болуп калды. Өзгөчө ыраазычылык фестивалдын уюштуруучуларына жана айрыкча биздин ишенимдүү өнөктөшүбүз Айыл банкка иш чараны жогорку деңгээлде өткөргөнү, биримдиктүү атмосфера түзгөнү жана өлкөнүн айыл чарба тармагына көрсөткөн колдоосу үчүн билдиребиз. Айдоо фест — бул өнүгүүнүн энергиясы, шыктандыруучу дем жана алдыга карай жаңы кадамдар.